Учурда бардык аймактарда кышкы камылга жүрүп, жылуулук борборлорунун кемчиликсиз иштөөсүнө шарт түзүүдө текшерүү иштери жүрүп келет. Бул Өзгөн шаарындагы жылуулук берүү ишканасы 3 жылдан бери мекеме ишканалар жана көп кабаттуу үйдүн тургундарын тейлеп келет. Суук түшөрү менен жылуулук берүүгө даяр. İşte mana bugünkü günde kömür boyunca hazır bizde 80% kömür gelip düşken. Mana kömürlerden körseler boladı. Kömürler gelip düşken hazır kışkı tayarımız hazır kısaltı. Торооева Айша 30 жылдан бери көп кабаттуу үйдө жашап келет. Кезинде үйдө жылуулук берилбей, ал тургай жарыкта үзгүлдүккө учурап, бир топ кыйналганын эскерет. Бүгүнкү күндө жылуулук берүү системасы бир топ эле калыптанганын айтып кубанды. Мына 3 жылдан бери паровое отопление кылдык эле үйлөрүбүз 20 градус ысып атат. Разыбыз ага, котелинде иштегендерге рахматыбызды айтыбыз келет. Эми домдун баары киргизген жок. Эми биринен бири көрүп, үйлөрдүн ысыгын көрүшүп, элдин баары мынантип азыр арыз жазып, отоплениеге кошулушуп атат. Кылычын кармап кирип келе жаткан кышкы суукта электр энергиясына да талап күч алары бышык. Бул тармакта иштеп жаткан адистер Өзгөн шаарындагы даярдык толук бүтүп, электр чубалгыларына коопсуздук жараткан дарактар кесилгенин айтышат. Эми өзүңүздөр жакшы билгендей, быйыл жылдагыдай эле кышка даярдык абдан кызуу жүрүп, бүгүнкү күндө бүтөйүн дегендин алдында турабыз. Кышка даярдык боюнча бул боюнча өкмөттүн токтому, андан кийинки ош электранын өзүндүк токтомубуз бар. Шаарда бүгүнкү күндө 2 чоң 35-10 киловольттук подстанциялар тейлеп турат. Жалпы 81 трансформатор бүгүнкү күндө шаарда кезектеги ремонт иштеринен өттү. Анын ичинде 15 трансформаторубуз капиталдык ремонттон өттү. Аталган шаарда көмүрдү сатуу кампалары уюштурулуп, кара алтындын бардык түрү бар экендигин көрүүгө болот. Сатуучулардын айтымында алай көмүрү Перидик овал көмүр казуучу ишканасына болгон талап күч экенин, бирок баасын өткөн жылга салыштырганда кымбат койгонун айтышат. Бул сатуучулар үчүн бир топ ыңгайсыздык жаратып келет. Айрыкча ошо алай көмүрүн сатабыз, Ош Примдин карьеринен алып келип, өзүбүз сатабыз. Алай көмүрүнү 40 тыйынга карьерде көтөрүп койду былтыркыга караганда. Былтыр 2 сом 80 тыйын болсо, быйыл 3 сом 20 тыйын кылып койду. Ошонун эсебинен көмүр кымбатыраак быйыл. Жергиликтүү тургундар өздөрүнөн чыккан маркай көмүрү бир топ арзан жана сапаттуу экендигин айтышат. Кара алтынды камсыздоодо быйылкы кышка жетерлик ченден көп келгенин жашырбады. Мына жылда 4 тонна, 4,5 тонна көмүр алчу элем үйүбүзгө. Мына быйыл арзаныраак түшүп калды маркайды көмүрүнө. Мына 6 тонна быйыл заготовка кылып кышка даярдык кылып алып алдык, Кудайга шүгүр. Жакшы, жанашыны текшердик, карадык, жакшы көмүр, Кудайга шүгүр. Өзүбүздүн жергиликтүү ушул эмени райондун көмүрү. Быйылкы жылы көмүргө болгон баалар бир калыпта турганын байкаган карапайым калк муктаждыктарды эртерээк камдап, отун суусун түшүрүп алууга шашылууда. Ошондой эле социалдык объектилер өз убагында ремонт иштерин бүтүрүп, көмүр менен толук камсыздалды. Азыркы күндө бизге 135 тонна мамлекет тарабынан ошо мэрия тарабынан көмүр бөлүнгөн. Азыркы күндө толугу менен түшүп, мына өзүңөр көрүп турасыңар, бар жогуну кампайга жайлап, ашыкчасыны мына күн тейбесин, суу өлтөйбөсүн деп туруп, көмүрү келенке менен жабып койгонбуз. Кыш жакындаганы жергиликтүү бийлик өкүлдөрү бир топ иштерди жасоого жетишип, каржы маселеси өз убагында чечилип 90% даярдык аяктаган. Негизинен айтканда Өзгөн шаарында 8 мектеп, 3 муниципалдык бала бакча бар. Андан тышкары мына азыр жаңы бир бала бакчаны, муниципалдык бала бакчаны куруусун бүтүп, жакын күндө эксплуатацияга тапшырабыз. Ондон бирге 2 муниципальный частный бала бакчаны дагы ачууга жетишкенбиз. Буларды кышкы мезгилге даярдоо максатында жылдын башында шаардык депутаттардын кароосуна алып кирип, макулдугун алып 1,860,000 сом акча каражатын бөлдүрүп, потребность болгон 930 тоннага биз 1040 тонна көмүрдү сатып алып, бүгүнкү күндө даярдап кампаларына киргизип берген. 2018-2019 жылдын кыш айлары дүйнө жүзүндө болуп көрбөгөндөй суук болору айтылууда. Бирок Кыргыз Гидрометтин билдирүүсүнө караганда кадимки классикалык кыш принциби өкүм сүрөт. Перизада Ташиева, Исхак Ашимулу, Пирамида.